Антоновкадан жапжаңа ремонту менен там сатылат сиздерге. Ориентири, туугандар, ушул мектептин эле арка жак бетинде жайгашкан. Ушул мектепке чейин бир 200 гана метр түшөт. Ылдыйраак турган болсо, Кара Балта Бишкек жолу, шаардын булуң буштарынан маршрутка жүрөт. Мектеп менен садикке бир 200-300 гана метрди түшөт. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү сиздер менен. Келгиле, калыс болмокчу. Баян Антоновкадан 5 сотук участогу менен 160 квадрат болгон ушул там сатылат. Заборлордун баардыгы курчалган, границалардын баардыгы такталган. Кызыл китеп боюнча 5 сотук, по факту 8 сотукту түзөт экен. Кызыл китеп, техпаспорт, купли продажа, бүттүгү документтери бар экен. Көчөлөрү болсо кенен. Бул жерден бир 200 метр чыга турган болсок, ал жерде мектеп бар, көрүп турасыздар. Мектеп жапжакын. Мектептен чыкты балдарыңыздар, үйгө кирди, үйдөн чыкты, мектепке барды. Аябай сонун жерде турат экен. Анан кийин жана 3 сотук по факту деген жагын дагы силерге көрсөтүп коеюн. Мынакей, үй 5 сотук, полностью курчалган. Бул жагында дагы бир аз жери бар экен. Бул жагында мамлекеттен арендаторго дагы алып колдонуп жүрөм дейт. Ушул жерин кызыл китеп чыгарып бергенге дагы колдон келишинче аракетин кылып берем дейт силерге. Мынакей, ушул жерде 3 сотук бар экен. Ушул жагында туруп, өзүңүздөр бир нерсеңиздерди кое алсаңыздар дагы болот экен. Мынакей, бул жерде болсо авторынок, авторынокко жапжакын. Авторынокко, мынакей, көрүп турасыздар, бир 600-500 гана метрди түзөт экен. Шаардын булуң буштарынан маршрутка автобустары жүрөт. Ал жерде болсо, мынакей, туугандар, Кара Балта Бишкек жолу. Фуразы бар адамдар, чоң машинасы бар адамдар алса, аябай жакшы болот экен. Анткени бул үйгө жашап, бул жака фураларды токтотуп, чоң КамАЗдарды токтотуп койгон болот. Мына, аябай кенен экен бул жак бетти поле. Границалардын баары такталган, кызыл китеп болсо бар, техпаспорт болсо бар экен, эксплуатациядан өткөн экен, бүттүк документтер менен экен. Короче, үйдө эч кандай проблема жок, бүт жакы жакшы салынган, бүттүк документтери бар. Мынакей, үй болсо 160 квадрат метрди түзөт. Көрүп турасыз, сырткы фасадтардын баардыгы бүткөн. Үйдүн ичинде да сонун болгон ремонт. Асты болсо, мынакей, брусчатка. Ушул жерге бир гана навес салып коюшуңуздар керек экен. А бул жак бетинде болсо, мынакей, топкалары, очокканалары бар экен бул жак бетинде. Мынакей, бул жак бетинде складдары, коро жайлары, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Аябай мындай жер тама керектүү нерселердин баардыгы бар экен. Участогунун размери: көчө тарабы 25, арка тарабы 20 экен. 20га 25 размерде, правильный форма. Мынакей, көрүп тургандай эле, аябай сонун болгон үй сатыкка чыгып атат. Бул жак бетин аза турган болсок, оң жак бетинде топкасы. Бул жерде көмүр жагып, үйдү жылытасыздар. Андан ары үйдүн ичине кирип кетебиз. Үйдүн ичине кире турган болсок, ушундай сонун болгон ремонт. Мынакей, көрүп турасыздар, мощный болгон ремонт. Киргенде эле бул жер прихожкасы. Мынакей, кийимдердин баардыгын ушул жерге коесуздар. Мынакей, шкафтардын баардыгы турат. Оң жак бетке кайрыла турган болсок, бул жери, мынакей, туалет экен. Мына, көрүп турасыздар, унитаз, баардыгы сонун, кафелер дагы сонун кафелдер чапталган. Андан тышкары, мынакей, бул жак бетине кире турган болсок, бул жерде дагы бир санузел. Мынакей, ванналары, мынакей, раковиналары, унитаз, аристон баардыгы турат. Үйдөн эч кандай ремонт кылыштын кереги жок, жапжаңа болгон ремонту бар. Бул жак бетине кире турган болсок, кухнясы. Кухнясы дагы абдан кенен, кухня гарнитур турат, суулардын баардыгы кирген. Мынакей, столдоруна чейин, туугандар. Үйдө тим эле сонун болгон ремонт, только келип эле жашоону башташ керек. Үйдө турган эмеректердин баардыгы калат, туугандар. Эмне көрсөңүздөр, бүт баардыгы калат экен. Андан тышкары, сол жак бетке кайрыла турган болсок, бул жерде дагы бир спальня. Мынакей, мебелдери дагы сонун сонун мебелдери бар. Ушулардын баардыгын калтырам дейт. 160 квадрат метрди түзөт экен. Үч спальня, кухнясы, андан тышкары залы бар экен. Бул жерде дагы бир спальня, андан тышкары, мынакей, бул жерде дагы бир спальня бар экен. Терезелердин баардыгы, мынакей, пластик терезе. Үйдүн ичинде да ремонт мындай сонун, бир жакшынакай ремонту менен. Участок 5 сотук, по факту 8 сотук түзөт. Ал жагын сиздерге айттым. Техпаспорт, кызыл китеп, купли продажа, бүттүк документтери бар. Сразу эле барып, госрегистрация сиздерге өткөрүп берет. Бул жак болсо зал. Залы дагы абдан кенен экенин көрүп турасыздар. Залына бер жагы эле бир 35-40 киши конок тосуп койсоңуздар болот окшойт. Үй болсо абдан кенен экен, 160 квадрат метрди түзөт экен. Ал эми баасы болсо, туугандар, 120 000 долларды сурап жатат, дагы сүйлөшүү жолдору бар дейт. Реальный клиентке реальный торг кылып берем дейт. Байланыш телефону болсо 0505 03 50 00, 0505 03 50 00. Дагы бир номери 0708 79 79 86, 0708 79 79 86. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, бул үйдү сатып алыңыздар. Эң жакшы жери, бул жерде ак ниет интернети дагы кирген экен.